Эже, сөгүнгөндөрдү сотко берип жатпайсыз, сотко берип койбойсузбу? Каматып берейинби? Ооба, каматып бериң, эже. Эже, баласын урган киши камалып кетти го, ошондой кылып каматып бериң, сотко берип. Апа, неге мени ушундай кара куник, көздөрүм мындай кылып төрөгөнсүз дейм да. Да, риза. Акыркы Инстаграмга киргизген сүрөт, вау, рахмат. Саламатсызбы! Эгерде биздин каналда биринчи болуп жатсаңыз, анда подписаться кнопкасын басып, кошулуп коюңуз. Салам, балдар, баардыгыңарга салам. Бүгүн биз Кармалдын атайын келип жүрөбүз, бир эжеге интервью алганы келип жатабыз. Саламатсызбы, эже? Саламатчылык. Сиздин атыңыз ким болот? Жамиля. Фамилияңыз? Эрматова. Сиз канчага чыктыңыз? 67ге чыктым. 67, карыраак эле болуп калыпсыз. Сиздин канча балаңыз бар? Менин беш балам бар. Неберелериңизчи? Неберелерим 18. Сиздин кыздарыңыздан канчада, уулдарыңыздан канчада? Бир уулумун эки баласы бар, бир уулумун төрт баласы бар. Кыздарымдын үчтөн, төрттөн балдары бар. Ошентиң. Сиздин колуңуздагы кичине балаңыздын канча баласы бар? Колумдагы баламдын бир кыз, бир уулу бар. Сиз, күйөөңүздүн аты кимчи? Күйөөмүн аты Тоюш, ыраңсуу, урушчаак. Өлгүдөй эле каарыганда урушчаак болуп кеттик. Кечке сөгүнүп урушунат. Эже, сөгүнгөндөрдү сотко берип жатпайсыз, сотко берип койбойсузбу? Каматып берейинби? Ооба, каматып бериң, эже. Эже, баласын урган киши камалып кетти го, ошондой кылып каматып бериң, сотко берип. Майли, жакшы айттың, аны каматайын. Үйүңүздү тартсак болобу? Болот, тартсаңыз болот. Майли. Мына, достор, ошо эженин үйү. Эже, мына сиздин кыз небереңиздин оюнчуктарыбы? Ооба. Жакшы. Уул небереңиз каякта жүрөт? Уул неберем шок жүрөт да. Өтө шокпу? Сиздин келиниңиз барбы? Келиним бар. Келиниңиз тууралуу айтып бере коесузбу? Келиним жакшы эле. Кээде телевизор немени, телефонду көбүрөөк тиктеп. Сиз таяк кармай жатат. Таяк кармайт экенсиз го, таяк менен уруп тарбиялабайсызбы? Ошентейинби? Ооба, ошентиң. Болуптур анда. Майли. Эже, биз наркы үйүңүздү тартсак болобу видеого? Болот. Майли, биз кеттик наркы үйүңүзгө. Көрсөткөн аларга. Мына, достор, мына биз ушул эженин үйү. Мына үйү, бардак. Ушул эженин үйү экен, достор. Мына эженин үйүнө кыйдым. Өзү кыздарчы негизи мындай ревнивый болбош керек да, негизи. Ревность все разрушает, поэтому ревнивый болбош керек. Апа, неге мени ушундай кара куник, көздөрүм мындай кылып төрөгөнсүз дейм да. Мисалы үчүн, досторум деле сулуу, кыздар постоянно маскаралайт. Мисалы үчүн, байкелерим, эжелерим сулуу, неге именно мени ушундай кылып төрөгөнсүз? Айланып кетейин, Кудайга шүгүр деген. Негир болуп калсаң эмне болот? Кара бала, дари бала кылып төрөгөнмүн мен сени, балам. Апа, кимдин? Да, риза. Дарья. Что? Жеңелеримдин баардыгы шыпырган шыпыргы деп ызы чуу болуп үй жыйнап бүт жеңелер үйдө. Айгерим жеңе мына эң башчысы ушул да, анаконда, кобра. Бир тууган шамчырагы дүйнөмдүн. Бир атадан, бир энеден төрөлдүм. Ак сүтүңдү бизге берген ата эне, дизе бүгүп табаныңдагы өмүр. Асказо бир тууганым, сенсиң багым, бек болсун дайым өмүр жаным, бек болсун дайым өмүр жаным. Бир тууганым.